Орусияда Тина Кандалаки деген пропагандист бар. Мына ушул айым бир айдан бери орус тилин кемсинтип жатасыңар деп кыргыз менен казактарды тилдеп урушуп жатат. Казакстанда анын сөзү абдан чоң резонанс жаратты. Ага Катардагы интернет колдонуучулардан баштап Казакстандын тышкы иштер министрлигине чейин жооп беришти. Уахалайык, тыңда мени датым бар. Биз казакбыз, бизде намыс, акыл бар. Тыныш жаткан отаныма от салган Ресей жакта Тина деген катын бар. Эй, Тина, тилиңди тый, кийлікпе, көксегенін қан төгіспе, бейлікпе, құса берме аузыңа келгенін сен қазаққа, ақыл айтпа, үйретпе. Тина Кандалаки, а так не выдумывай и не болей, короче. Тина Кандалаки, салем, қалайсың? Чё там, әңгіме бар ма? Запишись к психологу, купи поводок и на морде. Тина Кандалаке, Кумасайсен, никто тут никого не притесняет, все нормально. Каждая страна сама знает, какое название там ставят, русское или казахское или американское. Вас это никаким боком не касается. Русский язык мы вытесняем, заявила Кандалаке. Говорю сейчас на русском вроде бы, не так ли? В Казахстане говорят на русском половина. Вы, пожалуйста, информацию проверяйте, Тина. Неуважаемая Тина Кандалаке, зачем вы лезете в чужую страну со своими понятиями? У нас в Казахстане нету русофобии. У нас спокойно разговаривают на русском языке, так и на казахском языке. Бул эмнеден башталды? Кандалаки өзүнүн телеграм-каналында Казахстандагы темир жол станцияларынын орусчадан казак тилине алмаштыруусуна нааразычылыгын билдирип, муну демилгелеп колдоп жаткандарды манкурт деп атаган. Казахстанда акырындык менен орус тили мамлекеттик деңгээлде басмырланууда. Урматтуу казахстандыктар, силерде жөнөкөй жана маңыздуу маңгу деген түшүнүк бар. Мындан улам өзүнүн иденттүүлүгүн, тарыхын жана акыл эсин жоготкон маңкурт деген белгилүү образ жаралган. Биз бул станциялардын сунушталып жаткан жаңы аталыштарын таптык, чоң өзгөрүүнү деле байкаган жокпуз. Негизи Казахстанда көчө, шаарлардын аталышы союз кыйрагандан кийин эле мурунку президент Нурсултан Назарбаевдин колдоосу менен өзгөрө баштаган. А 2004-жылы өлкөдөгү биримдикти бекемдөөгө багытталган доктрина кабыл алынган. Анын негизинде казак тилин өнүктүрүү, айыл, шаар, көчөлөрдүн аталышынын өзгөрүүсү каралган. Ошондон бери Советтер Союзунан калган аталыштар жапырт казакчага алмашып жатат. Интернетте аты өзгөргөн шаар, айылдардын узун тизмесин таптык. Анда советский, коммунизм, Карл Маркс, Октябрь жана башка аталыштарды көрүүгө болот. Бул саясат бүгүнкү күнгө чейин уланып келет. Былтыр эле 3000 аталыш өзгөрттүр. Кандалаки казак өкмөтүнүн мына ушул аракетин айтып, орус тилине каршы саясат жүргүзүп жатасыңар деп нааразы. Ал Казакстан жөнүндө Катар менен бир нече пост жазып, казакстандыктардын кыжырына тийди. Натыйжада тышкы иштер министрлиги Кандалакинин Казакстанга кирүүсүнө тыюу салды. Өкүнүчтүү маселе, көрүш элдеги азаматтар, көрүш элдерибиздин өзүнүн досторубуз, биздин эл тууралы сондай беймаалым экени өкүнүчтүү эле сол. Адамды кичине кандырды. Өкпелетет, өйткені біз туралы ақпарат оларда дұрыс емес, біздің елге келіп көрсін, қалай өмір сүріп жатқанымызды ойдан шығарып жаза бергенін енді әлеуметтік желіде қырылысқанша, одында өзіміздің жұмысымыз алғыры жалғастырайық. Яғни кешегі мына соңғы постына келе қоймыз, ол Қазақстанға келе қоймыз. Ал келген жағдайда кірмейді. Келген жағдайда кірмейді. Ушундай талкууну жараткан Тина Кандалаки ким? Ал орусиялык ири мамлекеттик Газпром Медиа аттуу холдингдин жетекчилеринин бири. Демек, чиновник десек болот. Андан тышкары, өзүнүн телеграм каналында ал бийликти колдогон материалдарды жарыялайт. Баса, согушту пропагандаганы үчүн ага каршы Америка, Канада жана Украина жеке санкцияларды киргизген. Бир эле Казакстан же Украина эмес, ал Кыргызстанга да касылган. Бишкектин райондорунун аталышын өзгөрүүсүн сындап чыккан. Кийин кыргызстандыктардын реакциясынан корктуу Айтор бул постту телеграм каналынан кайра өчүргөн. Кыргызстанда дагы орус тили мамлекеттик деңгээлде басмырланып жатат. Кыргыз бийлиги бир жылдан ашык убакыттан бери Бишкек шаарындагы райондордун аттарын өзгөртүүнүн үстүндө иштеп жатат. Азыр Бишкектин райондору СССР убагынан калган керемет орус аталыштарын алып жүрөт. Алар 1 май, Октябрь, Ленин жана Свердлов райондору. Бишкектин райондорунун атын алмаштыруу керектигин спикер Нурлан Шакиев 2022 жылы элдик курултайда айткан. Ошондо дагы орусиялык чиновниктер Шакиевдин демилгесин кескин сындашкан. Алсак Орус Думасынын төрагасынын орун басары Дмитрий Новиков жана депутат Светлана Журова Кыргызстанда дерусификация болуп жатканын белгилешкен. Алар бул маселени керек болсо Путинге дагы жеткириш керек деп чыгышкан. Ошондо мэрияда бул жаатта иштер алып барылып жатканын маалымдашкан, бирок азыркыга чейин Бишкектин райондорунун эски аталышы сакталып келет. Бизде географиялык аталыштар боюнча мыйзам бар. Биз аны окуп чыктык, анда бул маселени жергиликтүү кеңештер чече алат деп жазылган.
Демек муну Бишкек шаардык кеңеши карап чечип койсо болот экен. Деги эле эмне үчүн орусчалык саясатчы пропагандисттер Кыргызстан менен Казакстандагы географиялык аталыштарга асылды? Эмне үчүн биздин айыл жер аталыштарынын өзгөрүшү орусчалыктарды мынча тынчсыздандырды? Бул чын эле орус тилинин кемчинтүү менен барабарбы? Бишкектин райондорунун аталышын өзгөрүүсүн колдойсузбу? Пикириңизди комментарийге жазыңыз, каналга катталыңыз. Көрүшкөнчө.